Урматтуу Сооронбай Шарипович, урматтуу депутаттар, урматтуу Мухаметкалы Дүйшөкеевич. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 64-чү беренесине жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 132-чү беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын президенти Жогорку Кеңештин жыйындарына чыгып сүйлөгө укуктуу. Андыктан сөз Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековго берилет. Урматтуу мекендештерим, акыркы мезгилде коомубуз ашкере саясатташып, элдин көңүлүн буруу максатында ар кыл саясий топтордун бир катар аракеттери болуп өттү. Аларга карата көп улут элибиз кемеңгердигин, саясий жетилгендигин дагы бир ирет көрсөттү. Акылман калкыбыз мамлекеттин бүтүндүгүн, тынчтыкты, коомдун биримдигин башкы дөөлөт катары тандаганын тастыктады. Чагымчылдыкты кабыл албаган, ынтымакты жогору баалаган, тарых тамыры терең, рухий көрөнгүсү күчтүү, чыныгы эркиндикти сүйгөн эл экендигин дагы бир жолу далилдеди. Менин аруу тилегимди баамдап, ак ниет аракетимди колдогон, калыстыкты, адилеттикти туу туткан элибизге терең ыраазычылык билдиремин. Урматтуу Дастан Арысбекович, урматтуу депутаттар, бийлик үчүн элге жаккан бүтүн коомчулук колдогон иштерди аркалап, журт кызыкчылыгында тынбай аракет кылуу гана мааниге ээ болуп калды. Биз элге берген убадаларды, шайлоочулар берген наказдарды аткаруунун үстүндө иштеп жатабыз. Ушул трибунадан 2018 жылдын 27 июнунда сиздер менен, мекендештерим менен келечек планда тууралуу оюмду бөлүшкөндөн бери өлкөбүздө олуттуу өзгөрүүлөр орун алды. Жогорку Кеңеш, өкмөт, сот бийлиги менен бирге алга карай кадамдарды жасадык. Тышкы саясат багытында маанилүү өзгөрүүлөр болду. Стратегиялык өнөктөштөр жана коңшу мамлекеттер менен мамилени бекемдөө багытында үзгүлтүксүз иштерди жүргүздүк. Россия Федерациясы менен жогорку деңгээлдеги сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында мекендештердин бир катар маселелери чечилди. Кече жакында эле Владимир Владимирович Путин Кыргызстанга мамлекеттик иш сапары менен келип, абдан жемиштүү сүйлөшүүлөр болду. Макулдашуулардын көлөмдүү пакетине кол коюлду. Россия бизге стратегиялык союздаш катары абдан чоң колдоолорду көрсөтүп жатат. Эми элдин турмушун жакшыртууга багытталган ушул макулдашууларды ишке ашыруу өкмөттүн милдети. Жакынкы коңшуларыбыз Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан менен ишенимдүү кызматташтыгыбыз, мамилебиз жаңы деңгээлге чыкты. Түркия менен кызматташууда буга чейин топтолуп калган маселелерди эки тарап ачык талкуулап, түшүнүшү менен чечүүдөбүз. Жакынкы чексиз коңшубуз, ишенимдүү жана стратегиялык өнөктөшүбүз Кытай Эл Республикасы менен алакабызды жакшыртуу тууралуу Си Цзиньпин мырза менен Пекинде сүйлөшүүлөрдү өткөрдүм. Быйыл Кыргызстан Шанхай кызматташтык уюмуна төрагалык кылат. Июнь айында Бишкекте бул уюмдун саммити болот. Ошондой эле быйыл Бишкекте жамааттык коргоонун келишими уюмунун саммити биздин төрагабыз астында өтөт. Андан сырткары быйыл Кыргызстанга Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин мырзанын мамлекеттик жана Индиянын премьер-министри Нарендра Моди мырзанын расмий визиттери болот. Жакында эле тышкы саясаттын артыкчылыктуу багыттарын аныктаган концепция кабыл алдык. Кыргызстандын чет мамлекеттердеги элчилерин жана консулдарын чогултуп жыйын өткөрдүк. Чет жерде Кыргызстандын улуттуу кызыкчылыктарын, мекендештерибиздин укуктарын коргоо боюнча актуалдуу милдеттер белгиленди. Чет өлкөлөрдөгү Кыргызстандын өкүлдөрүнө өлкөнүн экономикасына инвестиция тартуу маселесине өзгөчө көңүл буруу тапшырмасы берилди.
Азыркы тапта Өзбекстан жана Тажикстан менен чек араларыбызды тактоо уланууда. Өкмөт аралык жумушчу топтор сүйлөшүүлөрдү үзгүлтүксүз жүргүзүп, өз иш өзүнүгүндө азыр жүрүп жатат. Урматтуу депутаттар, ички саясаттын негизги багыты коомдун ынтымагын, элдин биримдигин сактоону көздөдүк. Ар кандай чагымчыл күчтөрдүн иш аракеттерине чечкиндүү бөгөт коюп, элдин тынч жашоосун камсыз үчүн зарыл болгон иштерди тынымсыз жүргүздүк. Өлкөдөгү саясий стабилдүүлүк, коомдун биримдиги, улуттар аралык ынтымак биздин негизги байлыгыбыз. Ошондуктан коомдун ынтымагын чыңдоо, коомдук тартипти сактоо маселеси дайыма менин көңүлүмдүн борборунда болду. Ички жана чек арадагы коопсуздукту сактоо үчүн чечкиндүү чара колдонуу, мамлекеттин тынчтыгын коргоо башкы милдетибиз бойдон калды. Армияны чыңдоого, чек арабыздын ишенимдүү коргоолушуна аштейдил көңүл бурдук. Армиянын камсыздоо бир кыйла жакшырды. 11 жаңы заставалардын комплекси курулду. 2018 жылы аскерлер үчүн 10 турак үйү бир нече социалдык объекттер курулуп пайдаланууга берилди. Куралдуу күчтөрүбүз 2019 жылдын башында 125 автомобилдик жана атайын техника менен камсыз болду. Контракттык аскер кызматчыларынын майнылары 18 жылы 30% жогорулады. Тышкы чек ара өткөрүү пункттары чыңдоо боюнча 12 пункт жабылып бүттү. 3-чү этаптын алкагында Достук жана Бөрдөбө автожол өткөрүү пункттарынын жаңылуу иштери 2020 жылы аяктайт. Өзүңүз да билгендей, соттук укуктук реформа жүрүп жатат. Реформанын негизги багыты сот, прокуратура жана башка күч органдарындагы иштер мурдакыдай көмүскө болбойт. Тиешелүү жараңга тергөөнүн жүрүшү, сот процессинин этаптары менен таанышуу жеткиликтүү болот. Сот жана укук коргоо органдарынын ишине видео байкоо киргизилүүдө. Бул алардын ишинин ачыктыгын камсыздайт. Өткөн айда соттордун съезди болуп өттү. Мен өзүм катыштым. Башка чөйрөдөгү пландарды ишке ашыруу үчүн көп учурларда сот реформасын кечиктирилгени кедерги болгону айтылды. Кемчиликтердин баары ачык айтылып, реформаларды кынтыксыз аткаруу боюнча милдеттер белгиленди. Соттук укуктук реформа мамлекеттик өнүгүшүнө түздөн-түз таасир этүүчү процесс. Реформанын аткарылышы менин жеке көзөмөлүмдө. Дагы бир чоң багытыбыз өлкөдө коррупция менен системалык күрөштү улантып жатабыз. Былтыркы коопсуздук кеңешинде айтылган сөздөр реалдуу ишке ашырыла баштады. Өткөн жылы коррупция каршы күрөштүн натыйжасында 5,7 миллиард сомго жакын каражат жана мүлк мамлекетке кайтарылды. Коррупция менен күрөшүү, укук коргоо жана сот органдарын жалпы мамлекеттик бийликти алдын жуттумдардан тазалоо ишинде эч качан компромисс болбойт. Коомду коррупциядан тазалоо процесси токтобойт, артыкчылыктуу багыт катары уланат. Урматтуу депутаттар, экономиканы өнүктүрүү үчүн сырткы жана ички инвесторлор үчүн жагымдуу мыйзам базасы түзүлдү. Өлкөнүн экспорттук дарамиятын арттыруу дайыма менин көңүл борборунда. Бул багытта иштер тынымсыз жүргүзүлөт. Региондорду өнүктүрүү боюнча иштер менин жарлыгымдын алкагында жасалууда. Өкмөт алдында бул боюнча дагы көп милдеттер бар. Жакында жергиликтүү алдынча башкаруу органдарынын, райондун акимдеринин, бийлик бутактарынын, жарандык коомдун жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү катышкан улуттук диалог болуп өттү. Өткөн жылдын жыйынтыгы талкууланып, жаңы милдеттер такталды. Азыркы учурда айрым айыл өкмөттөрдө, райондордо жергиликтүү фонддор түзүлүп, айылдарды өнүктүрүү боюнча алгылыктуу иштер жасалып жаткан кабарым бар. Элетке инвестиция тартуу боюнча жер жерлерде кыймыл башталды. Бул багыттагы жаңы элемент кичи мекенине көмөк көрсөтүү максатында түзүлүп жаткан фонддор. Мына ушул тажрыйбаны баардык айылдарга жайылтууга чакырам. Ички ресурстарды жарандарыбызды мобилизациялап, демилгелүү жаштарыбыздын жаратмандык энергиясын туура пайдалануу менен элетти көтөрүп кетерибизге терең ишенем. Өткөн жылы Эрскебанк, Айылбанк жана Кыргыз Орусиянын фонд тарабынан
кепілдік фондын қолдаусы менен жалпысынан 25 миллиардан сомдан ашык кредит жана гарантия берилди. Региондордон өктүрүү саясатын ишке ашырууда биз өлкөдөгү каржы уюмдарынын каражатын элетке буралдык. Айылды колдоо багытында ушул көрсөткүч негизги кыймылдаткыч күч болуп калды. Аймактардагы долбоорлорду ишке ашырууда мамлекеттик жеке өнөктөштүк механизмдерин да активдүү колдонуу зарыл. Мына ушул жана башка милдеттер ошол улуттук диалогдо жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө ачык так айтылды. Эми аларды ыкчам аткаруу үчүн айыл өкмөт башына тартып, аким, облус жетекчилерине чейин ыкшоолонбой демилгелүү болуу талап кылынат. Жалпылап айтканда, өткөн жылыбыз ар кандай окууларга бай бир топ ийгиликтер менен өзгөрүүлөрдүн жылы болду. Аткарылган иштер боюнча жакында өкмөттө отчет берет, баарыбыз ошондо таанышабыз. Урматтуу мекендештерим, элибиз карт тарыхтын катаал сыноолорун баштан кечирип, улут болуп сакталып келдик. Улуттун рухун, маданиятын жана тилин аздектеп, өз заманына жараша өнүктүргөн эл болганыбыз үчүн сакталдык. Кыргыз элинин көөнөрбөс тарыхы, улуу мурасы, көркөм казынасы, өзгөчө маданияты бар. Эми жалпы адамда жеткен технологиялык жетишкендиктерди өздөштүрүү зарылдыгы турат. Ошол эле убакта өз маданиятыбызды, улуттук өзгөчөлүгүбүздүн далили болгон каада салтыбызды, жаркын пейилибизди сактап калууга умтулушубуз абзел. Дүйнөлүк атаандаштыкка туруштук берүү биздин башкы милдет. Руханий биримдикти чындоо менен бир эл, бир улут катары келечекке багыт алуубуз эң зарыл деп эсептейм. Ушундай шартта биздин өлкөдө кыргыздар көп улуттуу элибиздин биримдигин бекемдеген, ынтымагын арттырган мамлекетибиздин уюткулуу өзөгү болуп кала берет. Дүйнөлүк ар кыл коркунучтарга, руханий экспансияга билимибиз, маданиятыбыз, улуттук баалуулуктарыбыз менен туруштук беребиз. Ал үчүн өлкө ичиндеги процесстер менен чектелбей, дүйнөлүк тенденцияларга көз саптырып, гана тим болбостон аларды өздөштүрүп, келечек пландарыбызды такташыбыз абзел. Урматтуу мекендештерим, биз өнүгүп келе жаткан экономикасы ачык мамлекетпиз. Дүйнөдөгү процесстерден четте кала албайбыз. Аларды биз ийкемдүү пайдалана билсек, өлкөбүздүн өнүгүү темпи ыкчамдайт. Сөзсүз эскалап турган таасири тийип жаткан глобалдуу тенденцияларга көңүлүңөрдү бура кетейин. Биз өтө уникалдуу адамзат тарыхында болуп көрбөгөн бурулуш мезгилинде жашап жатабыз. Анткени адамзат жаралгандан баштап 20-нчы кылымдын башына чейин жер бетинде калктын саны болгону 1,6 миллиард адам болгон. Азыр жер шарынын калкы 7,7 миллиарддан ашып 120 гана жылдын ичинде 6 миллиард кишиге көбөйдү. Калктын мындай тез өсүшү Азияда негизинен бизге жакын мамлекеттерде байкалууда. Демек бул чөлкөмдө жаратылыш ресурстары, суу жана азык түлүк үчүн атаандаштык күчөйт. Биздин жакынкы тегерегибизде да өзгөрүү динамикасы абдан ыкчам болууда. Кытай Республикасы жыл сайын 7 миллион адамга көбөйүп жатат. Казакстан жылына 240 миң, Өзбекстан 550 миң, Тажикстан 200 миңге жакын адамга көбөйүүдө. Ал эми Кыргызстан жылына 122 миң адамга өсүп жатат. Биздин 700 миңге жакын жараныбыз сыртта миграцияда жүрөт. Эми биз бул кырдаалды өтө терең анализдеп, миграциялык саясатыбызды гана эмес, жалпы эле социалдык саясатыбызды өзгөртүшүбүз керек. Жогоруда көрсөтүлгөндөй, биз адам ресурстарынын саны менен эмес, сапаты менен гана алга жылалабыз. Ошондуктан билимге, ден соолукка өзгөчө көңүл буруп, адам потенциалын өстүрүүгө, жаңы технологияларды өздөштүрүп, коом турмушуна киргизүүгө биз абдан муктажбыз. Бирок билим жана саламаттыкты сактоо тармагында жаңылануу болуш үчүн ушул тармакта иштеп жаткан мекендештерибиздин социалдык абалын чындоого милдеттүүбүз. 2011-жылдан бери көтөрүлбөй келаткан медиктердин айлыгын былтыр үй бүлөлүк врачтарга жогорулатканбыз. Быйыл башка дисциплинанын медициналык кызматкерлердин айлыгын жогорулатууну караштырып жатабыз. Ал эми мектеп мугалимдеринин айлык акысын
күзінде жаң оқу жылынан кештірбей көбейтеміз. Бұл мәселе бойынша премьер-министр мен жоғарғы кеңес төрағасы сөйлескенбіз. Үкімет азыр өз есебін шығарып жатады. Бұйырса мектептік ағай-әжелеріміз жаң оқу жылын жаң айлық маянаменен бастайды. Министрлік, ведомстволар, жергілікті мемлекет органдардағы жас әдістеріндегі айлығы төмен, алардың айлығы ета-ета менен бұйырса көбейеді. Құрматты замандаштарым, төменгі глобалдық тенденцияны еске алуға міндеттіміз. Дүниеде экономикасының жүзін анықтаған негізгі технологиялар мезгіл-мезгілімен өзгеріп жатады. 1980 жылдарының басына шейін бұлардың қатарына атомдық энергетика, квант электроникасы, лазерлік технологиялар, электронды есептеу машиналары, спутник байланысы кірді. 80-ci жылдардан тартып бүгін күнге шейін дүниедегі базалық технологиялар, микроэлектроника, персоналды компьютер және оптика волокондық байланыс болды. Бұл технологияларды іштеп шыққан ғана емес, жақсы терең өздестірген өлкелер де абдан байды. Тілекке қарсы бұл технологияларды іштеп шығуға қатыса алған жоқпыз. Мұндай технологиялық өзгерулердің негізінде біз саясатпен ғана алек болдық. Бұл жескенттер бізді жандап өтіп кетті. Емі ошол пайдаланбай қалған мүмкіншіліктердің орнын толтыру кейінгі буындардың алдында біздің міндетіміз. Дүниені мұндан ары өзгерте тұрған глобалды технологиялардың активті іске асып кірісі 2020 жылдың кейінгі мезгілінде туш келері болжалдануда. Алардың қатарына маалымат технологиясы, жаңа экология, био және нанотехнологиялар, композитті материалдар кіреді. Біз бұл технологияларды өзіміз іштеп жақпасақ та болушунча терең өздестіруіміз зарыл. Ең құрметті депутаттар, глобалды технологиялардың келе жатқан этабына қатыспай қалсақ, анда біздің келешегіміз күмәнді жаратады. Саясат менен әлектенбей, маданият, илім, білім, экономика тармағында ұмытпасымыз керек. Басқа көлі жасап жатқан экономиканың өнігуге пайдавал болшы технологияларды қоғам тұрмышына кіргізуден біз артта қалудамыз. Жаңы жетішкендіктерді өз тұрмышымызға активті кіргізуге мұқтажбыз. Ошондуктан өлкөнү санараттестирүүгө өзгөчө көңүл буруп жатабыз. Өлкөнүн бардык региондорунда жаңы технологияларды колдонуп, өнүгүү тембизге жаңы дем берүү керек. Коңшулардан артта калбай, жалпы коомубузду санарап өткөрүү бүгүнкү күндүн талабы болуп жатат. Мамлекеттік қызмат көрсетуге, ведомстволар арасында документ жүгіртуге, жаңы технологияда кіргізу біздің өнігі чоң себепкер болады. Адам факторы жойылады, коррупциялық элементтерді жоқ қылады. Бүгін күнді түндік системасына 47 мамлекеттік орган қосылып, аның ішінен 16 мамлекеттік орган онлайн мәліметпен алмаша бастады. Бұл арқылы біз керексіз процедураларды, жаңа справкаларды жоққа шығарамыз. Бірақ бұның дағы ұлдамдатсыз керек. Кейінгі этапта коммерциялық банктар және басқа жеке тараптар бұл системаға қосылып керекті мәліметпен алмасуға мүмкіншілік түзіледі. Мұндан тысқары электрондық патент және электрондық салық отчетының системалары ішке кіргізілді. Бұл бюрократияны қысқартып біздің ішкерлерге ыңғайлы шарттарды жаратады. Азыркы учурда салықтың жол жобаларды фискалдаштыру долбоору даярдалууда. Товарларды маркирлоо, электрондук эсеп фактурасын жана онлайн контролдук кассалык машина механизмдерин киргизүү аркылуу товарлардын көмүскө сатып алынышын жокко чыгара алабыз. Бюджетке кошумча кирешелер түшөт. Бул долбоордун эртерээк башталышына мен президент катары да, жаран катары дагы абдан кызыктармын. Баж жана салык тармагындагы эсеп кысапты электрондук система менен жүргүзүү андағы әрқыл коррупция схеманы жоққа шығарады. Мұна ұшы долбой ішке кірсе, бажы, салық тармағы, азырғы биліктің жеке пайдасыны іштеп жатады деген сөздерден айрылабыз. Құрматты үкімет, бұл барымызға ауа менен судай керек. Бұл долбойды тездетіш керек. Тездетіп, электрондық форматқа тездет өткөш керек. Ветеринардық және фитосанитарлық товарларға электрондық көз салу схемасы іштей баштады. Бұл система Евразия экономикалық бірлігінің рыногына,
атамекендик продукцияны экспорттоодо ишкерлерге ыңгайлуу шарттарды жаратат. Алдыңкы технологияларды кеңири колдонуу менен коопсуз шаар жана коопсуз жол кыймылы долбоору ишке ашырылууда. Электрондук виза системасы аркылуу 27900 чет өлкө жаран Кыргызстанга кирген. Мамлекеттик мүлктү аукцион аркылуу ижарага берүү үчүн атайын электрондук аянтча ишке киргизилди. Дижитал касса долбоорунун алкагында региондорду интернет менен камсыздоо жана региональдык дата центрди куруу иштери боюнча даярдык иштери башталууда. Өкмөт жогорудагы менен кыскача токтолгон ушул багыттарда аракеттенип жатат. Бирок заман ыргагына артта калбаш үчүн мындан да акшам темпке иштөөгө чакырам. Азыр элетте бир да толук кандуу банк жок. Электрондук төлөмдөрдү жана мобилдик банкингди өнүктүрүү аркылуу региондорго банктык кызмат көрсөтүүлөр кирет. Улуттук банк бул ташырманы кечендетип жатат. Бул ишти активдештирип, тез арада жыйынтык көрсөтпөсү тийиштүү чаралар көрүлөт. Улуттук банктын алдында дагы бир милдет коюлган. Өткөн улуттук диалогдо мен буга кенен токтолгом. Улуттук банк коммерциялык банктарды аймактардагы долбоорлорду каржылоого багытталган стимулдарды сунушташ керек. Коммерциялык банктар ар бир аймактан бирден ири долбоорлорду каржылаган күндө дагы 25 ашык долбоорду ишке ашырса болот. Санараттештирүү кызмат көрсөтүүнүн табиятын өзгөртүп, жаңы технологияларды коом турмушуна киргизүүнүн башаты. Бул ишти ийгиликтүү өткөрсөк, био жана нанотехнологияларды өздөштүрүү милдетин ишке ашырууга жол ачылат. Дүйнөлүк цивилизациядан артта калбай, келечек муунга өнүккөн мамлекетти калтыруу үчүн бир гана жолубуз бул жаңы технологияларды өздөштүрүүгө батыл киришүү. Жаңыдан пайда болгон глобалдык өзгөрүүлөрдүн дагы бир бул дүйнөлүк экономикалык активдүүлүктүн борбору өзгөрүп, ал Азия континентинде которулгалы. Биринчи кезекте бул Кытай менен Индиянын экономика өнүгүүсү менен шартталды. Өнүгүү үчүн бизде абдан уникалдуу шарт жаралды. Бир жагынан Кытай менен коңшу мамлекетпиз, экинчи жагынан Евразияга мүчө өлкөбүз. Ушул эле глобалдуу экономикалык зоналардын ортосунда көпүрө болуу шансы көпчүлүк өлкөлөрдө жок, бизде бар. Биз бул ушул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып жибербей, ийкемди колдонуп калууга милдеттүүбүз. Урматтуу депутаттар, элдин жашоо турмушун сезилерлик жакшыртуу эң негизги максатыбыз жана милдетибиз. Пландарды ишке ашыруу жолдору, аткаруу мөөнөттөрү улуттук өнүгүү стратегиясында так аныкталды. Тиешелүү иштер аткарылып жатат, алардын айрымдарын гана айта кетейин. Билим берүү, саламат сактоо тармагына жана экономикага жаңы технологияларды терең киргизүү көңүл борборунда турат. Бардык мектептер интернет жана компьютердик инфраструктура менен камсыздалат. Мектепке чейинки билим берүү менен камтоо, билим берүүнүн сапатын көтөрүү, эмгек рынкына шайкеш кесиптик билим берүү милдеттерин ишке ашырабыз. Атап айтсам, келечектин мектеби долбоору, анын алкагында ар бир региондо 10 жакын так жана техникалык адистер көп тилдүүлүккө багытталган мектеп болот. Ал мектептерде балдарга педагогтор гана эмес, менеджерлер, банкерлер, ишкерлер билим беришет. Алардын форматы профессионалдык билим берүү жана илим билим комплекси болушу күтүлүүдө. Бүгүнкү күнгө республикадагы мектептердин 86% интернетке кошулган. Быйылкы жылдын аягына чейин калган мектептер да толугу менен интернетке кошулуп бүтөт. Мектепке чейинки курактагы балдарды мектепке даярдоо менен азыр ушул куракта балдардын 49% гана камтылган. 2020 жылга чейин карата мектепке жаш жете элек курактагы балдардын 80%дан кем эмес мектепке чейинки билим берүү мектепке даярдоо менен камсыз болушат. Жеткинчиктерди мектепке даярдоодо заманбап теле, аудио жана информациялык технологиялар колдонулат. Өзүңүз да билгендей, келечегин ойлогон өлкө балдардын мектепке чейинки тарбиясына өзгөчө көңүл бурат. Ошондуктан өкмөт бул маселеге олуттуу мамиле кылат деп ишенем. Саламаттык сактоо тармагында жарандарыбызга ыңгайлуу шарттарды түзүү максатында 2019-2030 жылдарга карата дени сак адам гүлдө өнүккөн өлкө деген аталыштагы программа жана долбоор иштеп баштады.
Мисалга, заманбап ооруканалар долбоорун ишке ашыруунун алкагында 2020 жылга чейин Бишкек шаардык балдар клиникалык ооруканасынын хирургиялык корпусу курулат. 2019-2024 жылдары Бишкек, Ош, Талас шаарларында заманбап технологиялар, телемедициналык жабдуулар менен камсыз болгон 3 перинаталдык борбор курулат. Тез жардам системасы кескин түрдө өзгөрөт. Заманбап маалымат технологияларын терең колдонуу менен Бишкекте автоматташтырылган башкаруу системасы 2019 жылдын декабрь айында толугу менен бүтөт. Бул иш 2020 жылы Ош жана Каракош шаарларына да жайылтылат. Мага жарандар аркыл тема дарыгыс катталдар менен кайрылат. Айрым үй бүлөлүк медициналык борборлор күнүнө 3 сааттай гана иштеп, калган учурда эшикке жабык деп кайрылгандар абдан көп болуп жатат. Ар бир адамга, ар бир үй бүлөгө врач жана медайын дайыма жеткиликтүү болушу керек. Үй бүлөлүк медицина борборлорунун иши таптакыр жаңы принцип менен уюштурулат. Негизги максат үй бүлөлүк медицинанын адистерине жана медициналык кызматка тез жетүү мүмкүнчүлүгүн камсыздоо. Бул долбоор пилоттук түрдө Бишкек шаарында 2019 жылдын июнь айында башталат. Бул борборлор элге күнү түнү үзгүлтүксүз кызмат көрсөтөт. Ал үчүн интернет аркылуу, телефон аркылуу, онлайн консультация берүү, электрондук кезек кызматтары киргизилет. Жарандарыбыздын ден соолугун чыңдоо максатында 2022 жылга чейин Жалабат, Баткен, Ош, Нарын, Токмор шаарларында 5 комплекс алынат. Башка областтарда ден соолукту чыңдоочу мындай комплекстер бүгүнкү күндө иштеп жатат. Спортту өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Биздин спортсмендерибиз улам жаңы ийгиттер менен бизди кубантып жатышат. Аларга мен ыраазычылык билдирем. Урматтуу мекендештерим, азыр Кыргызстанда 1100 ашык бала тоолук жетим бала катталган. Биздин максат алардын тизмесин тактап, үй бүлөдө чоңоюшуна шарт түзүү. 18 жаштан кийин интернаттан кетип, ал балдарыбыз кароосуз калып жатат. Тарыхта биздин коом өзүнүн социалдык ынтымагы, социалдык жоопкерчилиги менен күчтүү болуп келген. Ата бабаларыбыз жетим жесирди, кары картаңдарды кароосуз калтырган эмес. Балдар интернатта эмес, үй бүлөнүн мээримин көрүп чоңоюшу керек. Интернатта ар балага айына 14 000 сом каражат каралат. Жылына 1,5 миллиард сом сарпталат. Ушул каражатты бала асырап алган адамдарга жумшасак, балдарыбыз үй бүлөдө ата-эненин камкордугунда өсөт. Ушул бала асырап алууда дагы мына коррупция жок эмес. Ашкере бюрократиясы бар. Ушуга мыйзамды өзгөртүп, бала асырап алууну биздин ички жарандарыбызга жеңилдетип беришибиз керек. Жеңилдетип. Ошондо бизде жетим балдардын баардыгы тең үй бүлөдө ата-энеси болуп жакшы тарбия ала баштайт. Келечеги дагы аныкы белгилүү болот. Мына 18 өткөндөн кийин баардык тең көчөдө калып аларды караган бир уюм жок. Уюм жок, көбү ар кандай жолго түшүп кетип атат. Ден соолукка байланыштуу мамлекет тарабынан кепилдеген милдеттерди кылда тактап чыгуу керек. Анткени 6 жашка чейинки балдарды жана 70'ден жогорку жаштагы улгайгандардын баарын бекерде ала толук өлчөмдө каржыланбай келет. Балдарга жөнөкүл берүү системасын дагы кайра карап чыгып, анын даректүүлүгүн күчөтүп, бул чөйрөдөн бардан жашаган үй бүлөлөрдү чыгаруу мезгили жетти. Мамлекеттик ипотека саясатта менин жеке көзөмөлүмдө. Сиздер билгендей, турак жайга мамлекеттик ипотеканын пайызын 14'төн 7%га төмөндөттүк. Анын 6%га түшүрүү келечек максатыбыз. Мына кече жакында мамлекеттик ипотека компаниясы кабыл алдым. Ага дагы айттым. Жылда эле мамлекеттик бюджеттен каражат карап отурбастан сыртка чыгып. Абдан көп финансал институттар бар, фонддор бар. Ала турган жерлер көп. Ошого чыгып инвестиция таркынды ташынуга бердим. Азыр бул боюнча дагы ошо ипотеканы көбөйтүү маселеси мына азыр колго алып атабыз. Сырттан да буюрса каражаттар келе баштайт. Келечекте биздин максатыбыз төмөн пайыз менен, узак мөөнөт менен бир эле бюджетте иштеп аткан кызматкерлер эмес, жалпы
жалпы жарандарыбызга ушу ипотеканы жайылтуу маселеси турат. Бул маселени да буюрса чечебиз. Калкты таза суу менен камсыздоо стратегиясынын алкагында 653 калкты конуштун 31 айылы былтыр таза суу менен камсыз болду. Эми алдыдагы 5 жылда 622 айылга таза суу тартылат. Буга 33,8 миллиард сом каражат талап кылынат. Бүгүнкү күнгө эл аралык финансалдык институттардын каржылоосу аркылуу 5-8 айылга тизмет түзүлүп, бардыгы болуп 27 миллиард сомдук финансал булактары аныкталды. Калган сумма боюнча да инвесторлор менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Муну мен өзүм көзүм өлүмдө, бирок биз сырттан эле инвестор күтөрбөстөн мына 100 миллиондон республика бюджеттен 250 миллион сомго чейин жетти. Ушуну быйылдан баштап 5 миллион сомго чыгарышыбыз керек, чыгарып. Таза суу биздин элибиздин, балдарыбыздын ден соолугу келечеги. Таза суу болбосо кайдакка экономика, каяктагы туризм? Ошон үчүн таза суу маселесин биз 5 жылда чечип бүтүшүбүз керек. Ошон үчүн бюджеттен дагы, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт, 500 миллион сомго чейин чыгаруу маселесин карашыңар керек. Жер ресурстарын башкарууга ирригациялык инфраструктураны жаңылоого өзгөчө көңүл бурулат. Ирригация программасы өтө амбициялуу долбоор. Бирок биз муну аткаруу үчүн болгон күч аракетибизди жумшап жатабыз. Программа ишке ашыруу долбоорлору 3 топко бөлүнгөн. Биринчи топко кирген 17 ирригациялык объектилерди куруунун каржы булактары аныкталган. Экинчи топко кирген 17 объектилер инвесторлордун жардамы менен курулат. Азыр сүйлөшүүлөр аяктап калды. Биринчи жана экинчи топтогу долбоорлор 2023 жылга чейин ишке ашат. Анын алкагында жалпы суммасы 18 миллиард сом суммасына каржыланган 32 суу чарба объектилери ишке кирет. Натыйжада 27 миң гектар жаңы сууга жер пайда болот. Калган 3-чү топтогу долбоорлор 2026 жылга чейин ишке ашырылат. Урматтуу мекендештерим, урматтуу депутаттар, президентке талапкер катары менин негизги убадаларым мугалимдердин айлыгын көбөйтүү, калкты таза суу менен камсыздоо маселени чечүү, ирригация тармагын жакшыртуу, ипотеканы жалпы элибизге жайылтуу, айрыкча бюджеттик кызматкерлерге экенин жакшы билесиздер. Ошондуктан бул багытта мамлекет деңгээлде аткарып жаткан иштерге мен кенен токтолдум. Эми экономика тармагында аткарылуучу иштер тууралуу кыскача айтайын. Технологиялык модернизациялоо жай потенциалын арттыруу, агроөнөр жай комплексин өнүктүрүү, текстиль жана тигүү өнөр жайын колдоо, туризмди өнүктүрүү багыттарында ишке ашырылат. Ишкерлерге бирдей шарт жана адилет атаандашты камсыз кылуу боюнча иштер жүрүп жатат. Эл арасында, бизнесмендер арасында дагы эле болсо кээ бир мамлекеттик органдарында карата нааразылыктар бар. Мамлекеттик органдардын бизнеске мамилеси болмоюнча элдин бийликке болгон ишеними болбойт. Ошондуктан мен дагы бир жолу кайталап айтам. Бизнести негиз текшерүү жана алардын ичине киригишүүнү токтотуш керек. Бул боюнча мен талапты катуу коюп жатам. Менин көзөмөлүмдө күнүгө бизнести негизи текшерүүлөрдү кыскартуу максатында мамлекеттик контролдоочу органдардын текшерүүлөрүнө 2 жылга мораторий киргизилгенин билесиздер. Ишкерлерди коргой турган жаңы институт бизнес акыйкатчы институту түзүлдү. Өкмөттүн талапкерди кулантоосун күтүп жатабыз. Кыргыз Республикасынын туруктан өктүрүү боюнча улуттук кеңештин алдында өнөр жай ишкана ишкерди өнүктүрүү комитет түзүлдү. Жакында бул комитеттин дагы жыйын өтөбүз. Муну тиешелүү маселелерди даярдап атабыз, тиешелүү бөлүмдөр. Экономиканын артыкчылыктуу секторлоруна дем берүү максатында салык мыйзамдарына бир катар өзгөртүүлөр киргизилди. Айыл чарба продукциясын кайра иштетүүчү жергиликтүү ишканалар үчүн жеңилдик катары кошумча нарк салуу 80% кыскартылды. Соода логистикалык борборлор, машина тракторлук станциялар жана айыл чарба кооперативдерине киреше салыгы, кошумча нарк салыгы жана мүлкө салык боюнча жеңилдиктер берилди. Дотациялык региондорго ачылып жаткан өнөр жай ишканалар 5 жылдан 10 жылга чейин киреше салыгын, сатуу салыгын, жер жана мүлк салыгын төлөөдөн бошотулду. Технологиялык жабдууларды импорттогон ишкерлер баж пошлинасынан бошотулду.
экономиканын экспорттук потенциалын жогорулатуу максатында продукцияны сертификаттоо жана стандартташтыруу боюнча жаңы лабораториялык база түзүлдү. Экспортко багытталган ишканаларды колдоо улантылат. Бул максатта өкмөт экспортту каржылоо, айлантма каражаттары жана кепилдиктер берүү инструментин даярдоду. Бизнес жүргүзүүгө кедерги болгон бардык тоскоолдуктарды жоёбуз. Элек тармактарына кошулууну бирдиктүү терезе аркылуу коррупция ишке ашырууна өзгөчө милдет. Ушул маселе азыр бизнеске чоң тоскоол болуп жатат. Эми өкмөт, урматтуу депутаттар, өкмөт бизнеске шарт түзүүдө жана башка тармактарда агылыктуу иштерди жасай алды. Бул кыска мөөнөттө жасады. Мына 2018 жылдын жыйынтыгы дагы мага берген маалыматтар боюнча жаман эмес, жаман эмес. Мен ишенем, өкмөт жакында парламент отчет берет, ошону ийгиликтүү өткөзөт деп. Урматтуу депутаттар, Кыргызстан бизнес жүргүзүү рейтинги боюнча азыркы 70 орундан 5 жыл ичинде бул рейтингке кирген алдыңкы 50 өлкөнүн катарында орун алууну максат кылуудабыз. Инвестициялардын келиши үчүн өлкөдөгү инвестиция климатка айрым мамиле талап кылынат. Өзгөчө тоокен тармагын дабалды кечтирбей жакшыртуу милдет турат. Бул маселенин актуалдыгын эске алып, коопсуз кеңеш быйыл жыл башында кырдаалды талкуулаган. Коопсуздук кеңешинин чечимдерин кымтыксыз аткарылышын мен талап кылам. Биздин максат жер казынасын пайдалануу коррупциядан тазалап, ак ниет инвестор үчүн жагымдуу шарт түзүү. Бул тармакта улуттук кызыкчылыгыбызды коргоо. Өлкөнүн 18 миңден ашык жараны тоокен тармагында иштейт. Бул тармактан республикалык жана жергиликтүү бюджеттерге 12 миллиард сомго жакын киреше түшөт. Бул ички дүн продуктун 8% жакын жана өнөрүү жай продукциясынын көлөмүнүн 44% түзөт. Тоокен өнөрүү жайын өнүктүрүүгө жана кошумча инвестициялар тартууга коррупцияга жол менен лицензия берүү практикасын тоскоолдук жараткан. Бул тармакта кадимки эле алып сатарлыкка жол берилип келген. Ошондуктан 2018 жылы лицензия берүүнү кылдат анализдеп, инвентаризация кылуу тапшырмасы берилген. Мунун жыйынтыгында биз ачык айкындыкка жетсебиз деп ишенем. Тоокендерин иштетүүдө келип түшкөн акча каражаттарын ошол аймакты өнүктүрүүгө, өндүрүү ишканаларын ачууга максималдуу пайдалануу керек. Кошумча жумуш орундары түзүлүп, экономикасы республика жана жергиликтүү бюджетке каражат түшсө, кен иштетүү ачык болсо, калк арасында кен иштеткен инвесторлор карата эч кандай нааразылык болбойт. Эми өлкөбүздөгү жолдорду оңдоо энергетика тармагына иштерге токтоло кетейин. Стратегиялык мааниси бар түндүк түштүк альтернатив жолун куруу жүрүп жатат. Сусамыр Талас Тараз жолунун 3-чү фазасы аяктап калды. Кийинки 4-чү фазаны алкаганда бул жол коңшу Казакстандын чек арасына чейин улантылат. Жакында Исфана Карагач жолу да бүтөт. Карабалта Бишкек жана Маданият Жалабат жолдорунун куруу иштери улантылууда. Сайрес коридору алкагында түп кеген жолун куруу долбоору боюнча донор менен макулдашуу процедуралары жүрүп жатат. Талас жана Нарын областтарынын ортосундагы каттамдарды жакшыртууга багытталган Арал суусамыр жолун курууга да донорлор менен сүйлөшүүлөр башталды. Ысык Көл Шакекчи автожолунун түштүк бөлүгүн куруу боюнча техникалык экономикалык негиздемени даярдоо иштери башталды. Ички жолдорду оңдоо да абдан актуалдуу, айрыкча алыскы бийик тоолуу райондордун борборлорунда акыбал абдан оор. Ошон үчүн мына 17 жылы биз чечим кабылганбыз. Ошол жылы 90% аткарганбыз ар бир райондун борборунда 3 километрге чейин асфальт басуу. 18 жылы ушул 50% аткарылып калды. Ушул маселени колго алып 19 жылдан баштап ар бир райондун борборунда асфальт басуу 3 километрден төмөн эмес болуш керек. Муну колго алыш керек өкмөт. Эми үчүн дегенде кээ бир райондун борборуна барсаң ар жерден машина менен эмес жөө дагы басыш кыйын болуп калган. Мен муну көзүм менен көрүп келгем. Жакынкы жылдары эл аралык Манас аэропортун, эл аралык Ош аэропортун жана Ысык Көл аэропортун модернизациялоо ишке ашырылат. Токтоол кесинде акыркы 40 жылдан
ичинде болбогон реконструкция иштери жүргүзүлүүдө. 2023 жылга чейин гидроагрегаттарды жаңылоо боюнча иштер аяктайт. Натыйжада анын кубаттылыгы 240 мегаватка көбөйөт. Үч коргон кеси оңдолот. Камбаратеги кесин экинчи гидроагрегатын 2023 жылы эксплуатация киргизүү боюнча иштер жүрүп жатат. Атбасы кесин реконструкциясы 2020 жылы аяктоо пландаштырылды. Казарман жогорку жана жогорку Нарын кестердин касканы куруу үчүн инвестор тартуу иши жүрүп жатат. Камбаратта бир кесин куруу боюнча инвестор менен сүйлөшүүлөр жүрүүдө. КАСА 1000 долбоорун ал калганда электр линияларын куруу иштери башталды. Буга чейин маалымдагандай жакын келечекте административдик аймактык реформа жүргүзүлөт. Анын максаты күчтүү жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасын калыптандырып, мобилдүү жана компакттуу мамлекеттик аппарат түзүү. Атайын жумушу топ түзүлгөн. Бул багыттагы сунуштардын баары эске алынып, жыйынтыгы сиздердин кароонуңузга коюлат. Бардык жагдайларды кылдат карап, сиздер менен чогуу чечим кабыл алабыз деген үмүттөбүз, урматтуу депутаттар. Эмдиги жылы парламенттик шайлоо болот. Шайлоо процессин бардык катышуулар үчүн бирдей укуктар камсыз кылынат. Шайлоо эрежелери бир жыл мурда белгилүү болуп, андан кийин өзгөрбөй турган деңгээлге биз мыйзамдарды кодексте жеткириш керек. Зарыл болгон мыйзамдар алдын ала кабыл алынып, жалпыга маалым болот. Бардык партиялар оюн эрежелерин алдын ала билип, тең атаандаштыктын шартында шайлоого катышат. Өзгөчө айта кетчү жагдай, партиялык системаны өнүктүрүп, алардын арасында чыныгы саясий атаандаштыкты орнотпойюн, парламенттик демократияны өнүктүрө албайбыз деп баса белгилегим келет. Партиялардын ичинде демократия орногондо гана өлкөдө демократия, парламент демократия калыптанат. Биз азырынча программа идеялардын эмес, лидерлик умтулган саясатчылардын таймашы басымдуулук кылууда. Коомубузда жаңы саясий маданиятты калыптандыруу зарылдыгы бышып жетилди. Баарыбыз Кыргызстанда ошол саясий маданияттын калыптанышы үчүн аракеттенели. Саясий партиялар жөнүндө мыйзамдарды биз да карап чыгышыбыз керек. Буйруса биздин республикада жеке таныштардын эмес, өлкөнүн өнүгүсү үчүн идеялардын талашын жараткан, башкалар суттанган демократия мамлекет болот деп ишенем. Урматтуу мекендештерим, биз үчүн ак пейил кемеңгер элибиздин колдоосу баарынан кымбат. Жерибиздин тынчтык жүз биримдигинен өткөн дөөлөт жок. Ак эмгектин акыбети дайыма кайтат. Ошондуктан эч бир кыйынчылыкка карабай иштей беребиз. Максаттарыбызга жетүү оңой болбойт, тоскоолдуктар аз эмес. Коррупцияга малынгандардын саботажы айрым саясий күчтөрдүн каршылыгы болууда. Уюшкан кылмыштуу кландык мафиянын коррупциялык иштери өлкөгө чоң залалын тийгизди. Бул коомчулук үчүн белгилүү болуп калды. Мамлекеттик белчесинен карызга батырган уурлукту жашыруу үчүн актанууга өтүштү. Ал калыпты жарыялап, элдин оюн башкага бурууда. Баса белгилеп айта кетейин. Бардыгы мыйзам алдында бирдей. Эч кандай ультиматум тили кабыл алынбайт. Эч качан ультиматум тили кабыл алынбайт. Элди көчөгө чыгарып, бийликке кысым жасоо менен маселе чечем дегендер жаңылышат. Маселенин бардыгы мыйзам талаасында гана чечилет. Урматтуу мекендештерим, мамлекет түшүнүктөрү менен эмес, мыйзам чегинде жашаш керек. Мамлекеттик органдар тигил же бул топтун кысымы негизинде эмес, мыйзамдын чегинде иштейт. Кудай буйруган, элин ишенген президенттик милдетимди мамлекетти оңдоого баса белгилеп айтам, оңдоого жумшайм. Мындан башка менин милдетим дагы, карызым дагы, жашоомдун маңызы дагы жок. Менин бир гана Кудайдын алдында, элдин алдында гана карызым бар. Башка менин эч кимден карызым жок. Бир ууз топко кызмат кылам, алардын кызыгчылыгын коргойм, уурлугун жашырам деп мен убада берген эмесмин.
Мен элдик президент болом деп элге ода берген. Эл арасынан чыктым, эл ичине таза айбирим, ийгиликтер менен калууну максат кылам. Саясатта акыркы 25 жылдан берки иш аракетин кылган эмгегим таза. Мага жалган жала жукпайт. Апрель окуялары, июн коголандуу күндөрүн өз башымдан өткөрдүм. Мамлекеттеги тынчтыктын, элдин ынтымагынын баасын, баркын абдан жакшы билем. Ошондуктан коомдун тынчтыгын бузуп, элди бөлүп жарам дегендерге өлкө президент катары мен эч качан жол бербейм. Эч качан жол бербейм. Биздин мамлекетте мыйзам сакталат, мыйзам чегинде иш алып барылат. Урматтуу депутаттар, мамлекетти өнүктүрүү, элдин жашоосун жакшыртуу, дүйнөлүк аренанын татыктуу орун ээлөө деген максаттарыбызга жетүү үчүн бийлик бутактарынын бир какта иштеши зарыл. Соттук укуктук реформаны ишке ашыруу сот бийлигинин негизги милдети. Өкмөт, укук коргоо органдары, прокуратура бул реформаны жигердүү колдошу керек. Элдин турмушун жакшыртуу милдеттерин аткаруу үчүн өкмөттүн тынбаган аракети талап кылынат. Бул иштин баары жогорку кеңештин колдоосу болбосо ийгиликке жетпейт, урматтуу депутаттар. Бул иштерге сөзсүз жогорку кеңештин колдоосу абдан керек болот. Реформалар ошондой эле жалпы коомдун, саясий партиялардын, жарандык коомдун колдоосуна муктаж. Асыл максаттарыбызга жетүү үчүн коомдун тынчтыгы, элдин биримдиги керек. Эл үчүн, жалпы жүрт үчүн жасап жаткан иштерибиздин ийгилиги болсун. Эгемендиктин баркын жогору баалап, урпактарыбыз сыймыктануу менен жашап иштей турган өлкөнү түптөйлү. Элибизде ынтымак, жергебизде тынчтык болсун. Кыргызстаныбызды жараткан өзү колдосун. Рахмат сиздерге. Рахмат, урматтуу Сооронбай Шарипович, жогорку кеңештин депутаттарын жана өзүмдүн атымдан бүгүнкү жыйынга келгениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Иштериңизди ар дайым жакшылык, ийгиликтер коштоп жүрсүн. Рахмат. Рахмат сиздерге. Рахмат.